Асил Касымова. Табигат берген таланты менен сулуулугун айкалыштыра билген кыргыздын чырайлуу ырчы кызы Асил Касымова Суперинфо гезитинин версиясы боюнча 2012 жылдын супер дебюту наамын жеңип алган эле. Жылдын супер дебюту наамын сулуу, ажарлуу, назик кызыбыз Асил Касымова. Чындыгында куттуктайбыз. Бар болуңуз. Мына да ушул бийкеч бүгүн менин маектешим. Кепти Аселди калың элдин катмарына таанылткан Эркелеп аттуу чыгармасынан баштадык. Бул ыр көпчүлүктүн купулуна толгонунун өзгөчө себеби бар, дейт Асел. Эми Эркелепте кандай десем, көбүнчө эле азыр сүйүүнүн проблемасын башынан өткөргөндөр аябай көп. Ошолордун арасында мен да кирип калдым чын айтканда. Анан болбой калды, буйруп алыптыр. Ошондо негизи мен оңой менен адамды сүйбөйм. Сүйүп калсам көпкө чейин сүйөм да. Мурун деген кичи ушу жаш кезимде аябай эле ичиме катып ушинтип жүрөчү баягы ушунтусуна билбейм, өзүмдү өзүм түшүнгөн жокмун, бирок ушул Эркелепти чыгаргандан кийин билбейм, может ичимдеги болгон нерсенин баардыгы Эркелеп менен чыгып кетти окшойт, жеңилдеп калдым, жакшы азыр. Бирок атын айтпай эле коеюн, ал эми уже үй бүлөсү бар дегендей, кереги жок, бул уже ашыкча проблема мен үчүн. Өткөн өттү, кеткен кетти демекчи, эми жаңы жашоо баштаганын кошумчалады. Учурда жүрөгү бош, а бирок көз кысып сөз айткан жигиттердин санарбын. Алардын ишине каарманымдын келген кашына, кундуздай чачына кызыккан капчыгы калың чиновниктер да жок эмес. Эми чиновниктер билбейм, ар кимиси кандай, кантип, ошол чиновниктерге мен кээде өзүм эме кылам, таң калам. Ошондой соображение менен кантип чиновник болуп отурат депчи, мындай жаш баланы алдагансып чалышат да, сразу эле алардын көздөгөн максаты сүйлөп атканда эле билинет. Анан кээ бир учурда мындай жакшы жөнөкөй эле сөздөр менен түшүндүрүп койсоң чалбай калгандар болгон. Анан кийин такыр эле чегине өтүп кетсе кыйкырып бакырып эме болгон, анан болбой эле баратса папам айтып коем дебейинби? Болгон, папам жана папам экөөбүз отурганда жанымда чалган бирөөсү. Анан катуу эле айтып эме алам, папам айткан да бир жолу чалса мага айтып кой деп макул деген, бирок чалбай калган. Асил Касымованын кыялындагы мырза кандай болду экен? Кыялымда жигит эми чын айтканда мурун мондай болуш керек, тигиндей болуш керек деп бир определенный нерселерди коюп аласың да, а бирок сүйүп калгандан кийин баш ийгенге туура келет да. Мындай наоборот сен айткан кандай десем сапатка такыр дал келбеген сапаты бар бирөө түшүп кирип калат. Ошондой нерсе болгон менде, ошон үчүн айтып аткан. А негизи эле адам бир бирине көңүлү болсо, бир бирин жакшы көрсө көп нерсеге кандай десем көзүн жумуп бир бирин кечирип ушундай нерсе болот. Негизи бир бирин ошондуктан сүйүш керек. Жигиттердин көбүнчө интеллектине карайм, бирок эми баардык эле кыздардын ою боюнча тышкы келбети менен ички келбети дал келишсе экен дейт, мен деле ошол эки келбети тең дал келишсе экен деп тилейм. Мен наоборот ушул университетте окуп жүргөндө, мектепте окуп жүргөндө аябай мындай орусча айтканда капризная болчумун, ошондо аябай катуу тиме болчумун, кандай айтсам сын көз караш менен карачумун, тиги жери мондай экен деп. Эми азыр деле ошондоймун, бирок кандай десем кээ бир нерселерди акыл менен чечкенге аракет кылам. Ырчы болуу үчүн бир гана күчтүү үн эмес, жагымдуу жүз да керек, дейт Асил Касымова. Андыктан эл оозундагы адам келбетине кам көрүүнү унутта калтырбоос абзел. Сулуулугума кандай десем сахнага чыгарда эми чеги менен ар дайым сахнага чыкканда сахнага жараша боеном, а жөнөкөй учурда боенбой деле жүргөн учурум болот. Эми көп деле боенбой, чеги менен боюнуп жүргөнгө аракет кылам. Көп эле боенбой жүргөн учурда тааныбайт, бирок көп эле айтышат боенбой жүргөнүң жагат деп. Эми боенбой жүргөн учурда баягы көнүп калгандарым айтышат, боенсоң аябай эле башкача болуп каласың, боенбой жүргөнүң жакшы экен дейт. Кээ бирөөлөр болсо боенуп жүр деп айтышат. Мындан бир нече убакыт мурда 100 сом болгончо 100 досум болсун деген Асел азыр андай өйдөн алыс. Убагында ырчы бийкечтин санаалаштары өтө көп болгон, бирок алардын басымдуу көпчүлүгү соңунда достукка туруксуз болуп чыгышкан. Достукка абдан туруктумун. Дос болгондон кийин мен ошол адамды аябай кандай десем орусча айтканда от души эме кылган жакшы көрөм, бирок негизи эле көбүнчөсү мен менен дос болгондордо мен эмес, ошол
адам жактан катажылып кетип калаттар да эмчи. Көп нерсеге чыдап жүрө берем, анан акыр эле уже көңүлүм чыдабай калганда урушпайм деле, тытышпайм деле, жаман көрбөйм. Тытышканды жаман көрөм, ошондуктан эме кылам. Кандай десем, алыстап кетем ошол адамдан. Мен көбүнчө эле кандай десем, колдонуп калган курбуларга туш келип калгам. Болгон андай эми, көбүндө эле болот болуш керек. Эми ага кайгырбайм деле, эч кандай уже көңүл бурбайм деле, өтүп кетет. Учурда болсо Асер чыгармачылыгы менен алейт. Эркелеттен кийин чындап мен кайгылуулардыр дагым келбей калды негизичи. Азыр эми өзүмө чындап кандай десем каалаганым бактылуу сүйүү тууралуу ырдагым келет, бирок анын убагында жазам. Эми кандай десем мен көңүлүмдө боюндагы адамды тапкандан кийин. А бирок азыр эми бирок позитивный ырларды ырдагым келдит азыр. Ошого кандай десем шаңдуу, билей турган ырларды ырдайын деп атам. Анан эски ырлардан жазырсаммы деп ойлонуп жүрөм. Чыкса сиздер аркылуу элге беребиз. Сөз соңунда Асел Бийкечтин чыгармачылык жолунун кеңейишине тилектешпиз. Анан да албетте жаралып жаткан ырларын чыдамсыздык менен күтөбүз.